Салам, достор! Кайрадан эфирде «Кызык кино» каналы. Бул жолку чыгарылышыбызда аттын кашкасындай таанымал кореялык криминал ролдорду катара ойногон актердун катышуусунда дагы бир кинону кыскача кызытабыз. Ушундай кызык кинолорду каналыбыздан көрө аласыздар. Кинонун атын болсо видеонун акыр жагында айтабыз. Каналыбызга катталып, лайктан басып койгон болсоңуз, биз баштадык. Кинонун баш жагында милиция деңиз жээгинде бир адамды кууп келе жатканын көрүүгө болот. Кылмышкер акыры качарга жери жок болуп, анан колго түшөт. Бул учурда башка бир автобуста чоң эле бир эжеге өзүн типа көчө баласы сезген бирөө тайылып жатканын көрсөк болот. Ошол автобуста башкы каарманыбыз да бар болчу. Анан ал ордунан туруп эле жанагы өзүн кыйын сезген бала жака басып келсе, коркконунан мышыктай болуп өзгөрө түшөт. Бирок башкы каарманыбыз анын акылын киритпей эле аялдамада түшүп калгысы келгенин айтат. Машыктыруучунун артынан бир кыз да түшүп.